Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бүт туугандар, саламатсыздарбы? Оптима, 2020-жылы чыгарылган, эки объемдогу, таза, бир адам минилген, бир кол минилген. Эжекебиз өзү салондон алып чыккан экен, эми мынтип сатайын деп мына биз келип тартып атабыз. Туугандар, эки объем деп айттым, кара түс экен негизи өзүчү. Эми бул жерде чийилип кетсе дагы, желтый болуп кире берет, бир эки жерде желтыйдан белгилери бар, а так машина таза. Ходовой жактарынан кылдыруучу жери жок, бир ушул лампочка алмаштырып коюш керек болду да. Баасын айтайын эми, баасы 1 850 000 дейт, элүү дейт. Эми кызыккандар чалып сүйлөшөсүздөр, бир аз түшүп берем дейт. Коюп берүү жолу, алмаштыруу жолу, андай мындай нерселер жок экен. Ошого реальный адамдар чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр кызыккандар. Мына Оптиманы бир айландырып көргөзөйүн. Жирный, комфорт комплектацияда, мына жаңы эле оклейка кылыныптыр машиначы. Айландырып бир көргөзөйүн сиздерге, бир көрүңүздөр. Запаска баллондору бар, лицензиясы жок экен азыр, страховкасынан жок, эми ал жагын кылдырып аласыздар. Зимний дөңгөлөктөрдө. Салонду бир көргөзөйүн сиздерге, салонду бир көргөзөйүн. Оптимага кызыккан мекендештерим, акчасын кармап тургандар болгон болсо, мына көрүңүздөр. Машина Люблинодо болот, туугандар. Кожаный салон баардыгы. Мына пробегин бир көргөзүп коеюн, 223 000 дейт. Ичкерки абалы ушундай, чек турат. Карап миндим дейт, канар карап минилген машина экен. Базарыңыздар берсин. Машина сатам дегендер болгон болсо, мен номерумду айтып коеюн: 8977 623 03 60 менин номерим. Чалсаңыздар, колдон келишинче тартып берүүгө дагы аракет кылабыз. Машина тартасыңарбы деп жазышат го бизге дагы. Тартабыз, туугандар, тартабыз. Зимний запаскасы бар демекчи. Ишиңиздерге ийгилик, туугандар. Ушундай маалыматтарды силерге берип тура берейин. Кызыккандар болуп калышы мүмкүн, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Бул эжекебизге дагы ийгилик каалап, базарын берсин деп айтып коеюн мен дагы. Мына ушундай машина, чек-чеген, кыла турчу иши жок, таза машина. Аласың, ишке чыгасың, документтерин кылып алып. Документтери таза, запрет мапрет эч нерсеси жок. Анан андайын айтып коеюн.